Терип чыгып сатып атабыз. 50, 60, 70тен жакшы өтүп атат неме, шабдолулар. Быйыл вируска, коронавируска карата шабдолулар аябай жакшы кетип атат. Элдер алып жеп, компотторду аябай жасап атышат. Кыйын болот, ар бир иште нан таап жеш оңой эмес. Кыйынчылыгы деле бар, жакшылык жагы деле бар. Бирок өзүнчө природа бул дагы ден соолукка пайда, сабыр кылып иштеш керек. Президент берет, депутат берет деп жата бербестен жакшына иштеш керек. Ар бир адам мээнет кылып иштеш керек. Иштесе тиштейт, баардыгы жакшы болот. Мээнетиңе жараша рахатын көрөсүң. Ушу баардыгы эле жакшы, Кудайга шүгүр, иштеп жүрөбүз. Терип алып сатып атабыз. 50, 60, 70тен сатып атабыз, сүйүнүп эле алып кетип атат элдер. 1 тоннага чейин, 5 тоннага чейин алып кетебиз деген кардалдар бар. Эл жесин деп элге сатып атат. Чайкочуларга бербей. Кып-кызыл болуп, ыраса сонун болуп бышыптыр мына. Эң ширин, өрүктөй ширин, эң сонун ошо анжир шабдолу жакшынакай да. Мага ушул шабдолу жагат бардыгынан дагы. Бул шабдолунун аты Лола. Быйыл жакшы алып, мынантип көп алса ийилип сынып кетет да. Анан буларга ошо мээнет азыр ошентип мынантип илип коебуз. Ушу жардам берет да таяк. Булар бышып, терип, сатып бүткүчө жардам берип көтөрүп турат. Булар чемпион булар. Компотко жакшы алышат муну дагы. Бышып атат бул дагы. Өзүм компот жасайбыз. Компоттор жасайм. Кеңири-кеңири жасап коебуз, Кудайга шүгүр. Балдар кеңири ичип жешип атат. Кенен-кенен жасап жеш керек да балдар. Кышта аябай жакшы. Пайдасы мынагу ашказанга апетиң ачылат экен. Мынагу ичиң жеңил, жумшак, жакшынакай болуп жүрөт экен. Бөйрөгүңө, боорлоруңа аябай дар экен да. Анан буну көп жеп, көп неметкен адам кирип деле болбойт окшойт дейм да. Жеңил жүрөт экен да муну жеген адамчы. Мына ыраса жакшынакай бышыптыр азыр. Азыр терип ушуларды сатыш керек. Мына оңой үзүлүп атат, ыраса сонун бышып. Ынтымактуу болуп, мээнеттүү болуп, ата бала ушундай соткага кызыгып ойной бербестен аракет кылса боло берет экен. Ниетиң жакшы, жүрөгүң таза, ниетиң жакшы болсо дагы ошого да ылайыктуу болот экен дейм да. Ошого эле ылайыктуу болот экен. Ден соолугуң деле, тапкан кирешең деле жакшылыктарга насип кылып, кылган иштериң деле ошого пайдалуу болуп жакшылыктарга ошондой эле деп койдум мен, ошондой эле болот экен. Кудайдын берген экен бул деле. Ушунчалык Кудайга шүгүр, мөлтүрөп жакшынакай болот дейм. Элдер жесин, элдерге пайда болсун. Келгиле, жегиле, түйүнө түшкөндөрүн келип жегиле, алып кеткиле деп ушул убакка чейин мечиттерге, жетим жесирлерге жардам берип келип атат. Ушудан эле бир жеген адам Оштон кайта келет. Оштогу шабдолун алып жешпейт. Ушу бакка келип алып жешип атат да. Бул мындай суулуу, ширин бир башкача жакшынакай да шабдолуларыбыз. Именно биздин бактын шабдолулары. Ушундай жакшынакай. Кышта дем алып турат, күздө ошо суу жайып коет, ошо менен тоңуп тура берет. Жазга чейин тоңуп тура берет, анан жаз алдында путалат. Ар бир түптү өзү путагычтар бар, 70 сомдон путап берет. 27 миң, 30 миң акча кетет бир путашын эле, ушу 1 гектарде. Анан путап берет, путап бергенден кийин эле арыктарын чаап, дары дармек, көң пөңдөрүн берип турат да. Кышта да бериле турган көңдөрү бар. Ширин, жакшынакай азыктанат да, ошол үчүн жакшынакай болот да. Кароо чыгымы жылына 100 000 болот чыгым. Мындай айтканда эле, менин эсебим боюнча, 100 000 болот. Бирок болот, пайдасы ошончолук жакшы эле болот. Бир эле бутагы 400 сом болуп аткандан кийин болот, кудайга шүгүр. Бул дагы кар жаап коюп, эле гүлдөп турганда кар жаап коюп, болбой калганы. Былтыр вообще болуп жатып калган. Климатка жараша, жаратылышка да байланыштуу болот да. Болом десе, вообще бир жылда эле болуп койсо керек, өмүр боюнукун берип койсо керек дейм да. Жаратылышка да жараша болот, баары бир болот экен. Жаратылышка карабай деле болом деген болот экен да. Мен келдим, кондор таштап коеюн. Жакшы, балам, мыналарды көтөрүп алып бар, азыр көчөгө коюп сатабыз. Мында албайбы? Ала. Бактын баары жакшы экен. Балдардын келечегин ойлосоң, бактык деген ошол да. Бактын баары жакшы да, балам. Бараканын баардыгы ушуда экен. Мээнет кылып, ыратын көрөйлү эми. Кудайым жакшылыктарга насип кылсын. Алейкум ассалам. Сабдол канчадан экен? Кайсынысы экен? Компот кылган керек. Компот кылгандарга мыналар жакшы. Сочный, ширин. Бересиң. 50 сомдон беребиз. Кем? Канча киле? 2 килограмм. 10 килограмм. 2 килеби? Содасын насибинче ар кыл адам ар кандай алат. Өзүнүн жегинге, компотко, кээде сода сатыкка болсо беребиз, сода сатык арзаныраак болот. Бүгүн кечке бул жерде шабдол терем, бакка суу коем, бакты карайм. Сода болсо мына жерде чыгып жардамдашып турам клиенттерге. Анан кээде көбүрөөк болсо терип, бактан бошой алам, терип. Сода чыга албай калам.